Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүнкү баяныбыз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтуу жөнүндө экен. Астагфирулlah. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллах Таала Курани Керимде айтып атат, Аллах Тааланын өзү жана Аллахтын периштелери Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтышат. Ошондуктан, о момун бенделер, силер да Пайгамбар саллаллаху салават айтып, салам айткыла дейт. Мына бул Аллах Тааланын буйругу. Биз дайым пайгамбарга салават айтып, салам айтып жүрүшүбүз керек. Эми Аллах Таала өзү, периштелер пайгамбарыбызга салават айткандан кийин биз сөзсүз салават айтууга тийишпиз да. Бул салават айтуу, албетте, биз салават айтып пайгамбарга шапаат кыла албайбыз. Тескерисинче, пайгамбар бизди шапаат кылат. Биз ушунчалык салават айтуу менен пайгамбарыбызга бир мындайча айтканда, пайгамбарыбыздын бизге ушунчалык кылган жакшылыктары үчүн, туура динди таап бергендиги үчүн биз пайгамбарыбызга берген белегибиз болот да. عن أبي هريرة وعمار بن ياسر رضي الله عنهما عن النبي عليه الصلاة والسلام أنهما قال: إن الله تعالى خلق ملكا أعطاه سمع الخلائق كلها. Абу Хурайра, Амар ибн Ясир, Аллах ыраазы болсун бул кишилерден, булар айтышат. Пайгамбар саллаллаху айткан: Аллах Таала бир периште жаратып, ошол периштеге ушу дүйнөдө канча эл болсо, адам болсо, ошолордун сөзүн уккудай кылып кулак берген. Ар бир адамга эле бир кулак берген да, мисалы. Ошол периште Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мүрдесинин башында олтурат кыямат күнгө чейин. Бул дүйнөдө мен үммөттөрүмдөн кимиси Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтса, ошол периште пайгамбарыбызга айтып турат: палан жерде паланчы паланчынын баласы сага салават айтты, салам айтты деп пайгамбарга жеткирип турат экен да. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аны уккандан кийин, андай боло турган болсо, ошо паланчы паланчынын баласыга менен да салам айткыла деп жооп кайтарат экен да. Ушундайын биз дүйнөнүн кайсы бурчегинде болбосок, пайгамбарга салават айтсак, биздин салаватыбыз пайгамбарыбызга түздөн түз жетип турат экен да. Анас ибн Малик айтат, Пайгамбар саллаллаху айткан: кандай биз дуа кылбайлык, ал биздин дубабыз менен асмандын ортосунда бир парда бар дейт. Биздин дубабыз ошол пардадан жыртып өтө албайт. Качан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айтсак, ошол салават ошол парданы жыртып, анан дубабыз ошол пардадан нары жогорку Аллах Тааланын астынан жетет дейт. Салават айтылбаган дуа асманда туруп кала берет экен да. Хукяна имраатан жаат ила Хасан ал-Басри. Шу салават жанында жана бир хикая бар экен. Мурда Хасан Басринин доорунда бир аял келип Хасан Басрига айткан экен: о устаз, менин болгон бүткөн бир кызым бар эле. Ал кызым өлүп калды. Ошондуктан мен ошол кызымдын абалын билгим келет. Өлгөн болсо да, көрдө, кыяматта кандай абалда экендигин бир билсем деймин дегенде, Хасан Басри анан ошол дубаларды үйрөтөт. Негизи эки рекет намаз окуп туруп, ушу дубаларды окусаң, түшүңдө кызыңды көрөсүң дейт. Ал аял барып, анан кийин эки рекет намаз окуп, ошо Хасан Басри үйрөткөн дубаларды окуп жатканда кызыны түшүндө көрөт экен. Көрсө, кызы өтө бир катуу азапта, денесинде оттон болгон кийимдер, колунда оттон болгон кишеңдер, кыйналып жүргөн экен. Эртең менен туруп ойгонуп алып, ыйлап Хасан Басриге келип, түшүнү көргөнүн айтып берет. Аны уккан Хасан Басри да ыйлап, андагы уккан адамдар баардыгы ыйлап, эми биздин колубуздан эмне келет? Ал кызыңдын пешенесинде ошондой азаптар жазылган экен, ошого ылайыктуу кыз экен, биздин башка айлабыз жок деп отуруп калышат. Арадан бир канча убакыт өткөндөн кийин Хасан Басри түш көрсө, бейишти түш көрөт да. Ошо кыз бейиште жүргөн экен. Башында ошо бейиштеги болгон эң бир кыймат баалуу тажы коюлган экен. Ал тажынын жарыктыгы батыштан чыгышка чейин жарыта турган тажы дейт. Кийин ошол кыз өзү келип, Хасан Басриге: «О, устаз, мени тааныйсызбы?» — деп салам берди. Хасан Басри: «Жок, мен сени тааныбаймын», — деди. Анан кыз айтты: «Мен ошол сизге келген аялдын кызы боломун», — деди. Дегенде Хасан Басри айтат: «Ал аял менин кызым дозокто жүрөт экен деп айтпады беле?» — деди эле. «Туура, биз дозокто элек, дозокко ылайыктуу адам элек. Бирок ошо биздин мүрдөнүн ортосунун алдыдан өтүп, бир киши Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтып, ошо айткан салаватыны ушу мүрдөдөгү жаткан адамдарга багыштады», — деген экен да. «Ушул мүрдөдө биз 550 адам бар элек», — дейт. «Ошол Пайгамбарыбызга айтылган салаваттын шарапаты менен баардыгыбызды Аллах Таала азаптан азат кылып, бейишке киргизе берди», — деген экен да. Ана бул салават айтуу бир эле өзүбүздүн милдет болуп калбай, бир эле өзүбүздүн пайдабыз болбой, өлүп кеткен өлүктөргө согун багышлап турсак деле, ошолорго деле өтө бир чоң пайдасы тиет экен да. Бир жөөт бир мусулман адамга өзүнүн минип жүргөн түйөсүн эле, ушул төйө меники деп, эки күбөнү, жалган күбөнү алып келип туруп талашкан экен. Мусулман адамдан талашып, Пайгамбарыбыз алдына келгенден кийин, Пайгамбарыбыз күбө сураса, ошо эки жалганчы мунафык адам күбөлүк өткөн экен. Эми шариат эрежеси менен ошо күбөлөрдүн сөзүн уккандан кийин, төйөнү ошол жөөткө өкүм кылат, сеники экен деп, а бул мусулмандын колуну кесүүгө өкүм кылат. Ал жөөт: «Бул төйө меники эле, бул мусулман уурдап кетипти», — деп доо кылат да. Анан мусулман адам өзүнчө таң калып, бул кандай кеп болуп калды деп, анан башын асманга көтөрүп туруп, Аллах Таалага дуба кылган экен: «Аллахым, өзүң билип турасың, бул төйө меники, бул төйөнү мен уурдаган жокмун. Бирок Пайгамбарың, элчиң ушундай өкүм чыгарды. Албетте, бул элчиң өкүм чыгарган болсо деле, мунун өкүмү деле чындык, себеби эки күбөнүн күбөлүгү менен өкүм чыгарып атат. Эми ушул курук тоомоттон өзүң сактагын, я Аллахым», — деп, анан дуба кылган экен да. Дуба кылып туруп, анан Пайгамбарыбызга келип, ошол мусулман киши айткан экен: «Я Расулаллах, туура, сиздин өкүмүңүз чындык, сиздин өкүмүңүзгө эч ким каршы келе албайт. Бирок ушул төйөдөн өзүнөн бир сурап койсоңуз, сиз пайгамбарсыз, айбандар деле сизге сүйлөйт, жооп берет», — дегенде, анан Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам төйөгө карап туруп: «Сен кимдикисиң?» — деп сураган экен. Ошондо төйө ачык сөз менен: «Я Расулалла, ана муслим, Алланын элчиси, мен ушул мусулман адамдын төйөсү боломун», — деп төйө сүйлөп берген экен. Бул жөөт болсо жалганчы, күбөлөрү да жалгандан акчага сатылган күбөлөр дептир да. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төйөнү өзүнөн бул сөздү уккандан кийин, төйөнү кайтарып мусулманга берип, мусулманды баягы кол кесүүдөн куткарган экен. Анан айткан экен: «Сен кандайган амалдар жасайсың, сенин шарапатың менен Аллах Таала ушул төйөнү сүйлөттү?» — дегенде, ал мусулман киши айткан экен: «Я Расулаллах, мен күндө түндө уктардан мурда сизге 10 жолу салават айтып туруп, анан кийин уктаймын. Ушуну өзүмө көнүгүш кылып, адат кылып алганмын», — дегенде, Пайгамбар саллаллаху айткан экен: «Андай боло турган болсо, сен ошол айткан салаватыңдын берекеси менен мына бул дүйнөдө колуң кесилүүдөн кутулдуң жана иншалла акыретте дозоктон да кутуласың», — деген экен да. Мына бул салаваттын пайдасы ушул даражага чейин экен. Жана бир хикая бар экен. Фазл ибн Ияз деген бул киши Суфян Савридан хикая кылып айтат: «Мен ажыга бардым», — дейт. «Ажыга барып, бир киши менен шерик болуп калып, ал кишини көрсөм, каерде эле болсо Пайгамбар саллаллаху алейhi вассаламга салават айтат», — дейт. Болосом ажыга баргандан кийин ар бир жерде өзүнүн атайын дубасы бар да, ошонун дубасын окуш керек. Ал киши атайын дубаларды окубай эле, Пайгамбарыбызга салават айта берет дейт да. Анан мен айттым: «О киши, — дедим, — бул ажга келгенден кийин ар бир жердин өзүнүн өзүгө тиешелүү дубалары бар, ошол дубаларды окуш керек. Сен болсо каерге эле болсо салават эле айта бересиң дубанын ордуга», — десем, анан ал киши айтты: «Мен бул жөнүндө башымдан бир өткөн ишти айтып берейин», — деди. Анан айтып берет: «Мен Хурасандан Байтуллага ажыга жөнөдүм, — дейт, — өзүмдөн чогуу атамды алып жөнөдүм, — дейт. Куфага келгенимде атам ооруп, ошол жерде кайтыш болду. Кайтыш болгондон кийин атамдын бетин жаап коюп, эми адамдарды чакырып келип, кепендеп, жууп апарып, жерге жашырайын деп, бир аз эшикке чыгып ойлонуп отуруп, кайра келип атамдын бетин ачсам, атамдын башы эшектин башына айланып калган экен, — дейт да. «Өтө капа болуп, эми эмне кыларымды билбей, элге кантип көрсөтөм, элге кантип бул менин атамды деп айтамын деп кайгырып отуруп, уктап кетипмин ошол жерде, — дейт. — Уктап кетсем, түшүмдө мага бир өтө бир нурлуу киши келип айтты: «Сен эмне үчүн мынча кайгырып, капаланып отурасың?» — деди. Мен айттым: «Менин атам ушундай болуп калыптыр, анан мен кайгырбай ким кайгырсын?» — десем, «Кана атаң?» — деди. Атам алдыга барып туруп, атамдын бетине ошол киши ачып туруп бир сылады, дейт. Сылады эле, атамдын бети мурдагыдан да нурлуу болуп, адам сүрөтүнө айланып кирип калды. Анан мен ал кишинин этегине жабышып туруп: «Сиз ким болосуз, мындай берекелүү, шарапаттуу адам экенсиз?» — десем, «Мен Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар боломун», — деди. Анан: «Мага кабар бериң, бул кандай болду, менин атам абалы? Сиз мындай келдиңиз, сыладыңыз, атам кайра жакшы болуп калды», — десем, айтты: «Бул сенин атаң өзү негизи суткор адам эле, суткор адам эле, процентке акча алат эле. Алла Тааланын өзүнүн өкмү бар, ваадасы бар: суткор адамдар ошондой башы эшектин башына айланып калат. Же ушул дүйнөдө айланат, бул дүйнөдө айланбаса, акыретте эшектин башы болуп калат башы. Бул Алла Тааланын ваадасы. Ошондуктан сен атаң башы эшекке айланып калды өлгөндө, ушул дүйнөдө эле. Бирок сен атаң күндө ушу жатардан мурда мага 100 жолу салават айтат эле. Атаң дүйнөдөн кайтыш болгондо, ошо атаңдын салаватын мага жеткирип турган периште келип айтты: ошол күнү салават келбей калды эле, ал сизге салават айтып аткан адам дүйнөдөн кайтыш болуп, ушундай абалга туш болуп калган, дучар болуп калган», — деп айтты. Анан мен Алла Тааладан сурап шапаат кылдым. Менин шапаатым кабыл болуп, мына ушундай атаң мурдагы абалыдан да жакшы абалга кайтып калды деп анан айтты, дейт. Мына бул салаваттын даражасы, шарапаты ушул даражага чейин экен да. Албетте, салават айтыш бизге милдет, милдеттүү түрдө айтышыбыз керек. Бирок ошол өзүбүздүн милдетибизди аткарсак деле, анын артынан ушунчалык сооптор, ушунчалык пайдалар күтүп турат экен, иншалла.